Кыргызстан акыркы 2 жылда алкоголдук рынктагы кырдаалды иретке келтирди. Казынага салык төлөбөй, көмүскө продукцияларды сатып, жылдан жылга байыган алкоголдук магнаттардын доору өттү. Төмөндө министрлер кабинетинин алдындагы этил спиртин жана алкоголдук продукцияны өндүрүүнү жана соодасын көзөмөлдөө боюнча мамлекеттик агенттиктин жетишкендиктери тууралуу сөз кылабыз. Адегенде 2013 жылдан бери мамлекеттик казынага канча акча түшпөй калганын кыскача айта кетели. Статистикалык маалыматтарга ылайык 10 жыл ичинде мыйзамсыз жүгүртүүгө 390 миллион 453 миң литр алкоголдук ичимдиктер болгон. Мындан улам казынага 24 миллиард 505 миллион сом түшпөй калган. Быйылкы жылы жалпысынан алкоголдук ичимдиктерди өндүрүүнүн көлөмү кубантарлык. 2023 жылы жалпысынан 7 миллион 785 900 декалитр алкоголдук продукция өндүрүлгөн. Бул 77 миллион 859 000 литрди түзөт. Бул көрсөткүч 2013 жылдан берки эң жогорку жетишкендик. 2022 жылга салыштырмалуу 2023 жылы 30 миллион 818 000 литрге көбүрөөк алкоголдук продукция өндүрүлгөн. Өсүү ыргагы 165,5% түзөт. 2013 жылы 50 миллион 306 миң литр, 2014 жылы 49 миллион 982 миң литр, 2015 жылы 43 миллион 729 миң литр, 2016 жылы 39 миллион 286 миң литр, 2017 жылы 37 миллион 323 миң литр, 2018 жылы 36 миллион 721 миң литр, 2019 жылы 35 миллион 518 миң литр, 2020 жылы 28 миллион 562 миң литр, 2021 жылы 36 миллион 832 миң литр, 2022 жылы 47 миллион 41 миң литр, 2023 жылы 77 миллион 859 миң литр. Өсүш 165,5%. Белгилей кетчү нерсе, статистикада кыргызстандыктар аракты көбүрөөк иче баштады дегенди билдирбейт. Бул мурда алкоголдук продукцияны өндүрүү көмүскөдө калып, заводдор мыйзамсыз өндүрүш менен алектенип келгендигинин көрсөткүчү. Башкача айтканда, акциздик салыктан түшө турган миллиондор завод ээлеринин капчыгына кеткен. Алкоголь тармагынан төлөнгөн акциздик салыктын көлөмү рекордтук көрсөткүчкө жетти. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк жылдарындагы эң көп акциздик салык 2023 жылы алкоголдук тармакта катталган. 2023 жылы алкоголдук тармактан төлөнгөн акциздик салыктын суммасы 3 миллиард 929 миллион сомду түздү. Бул көрсөткүч 2022 жылга салыштырмалуу 1 миллиард 877 миллион 182 миң сомго көбүрөөк. Өсүү ыргагы 191,5% түздү. Белгилей кетсек, бул жылы алкоголдук тармактан төлөнгөн акциздик салыктын суммасы эгемендүү Кыргызстандын тарыхындагы эң чоң көрсөткүч. 2013 жылы 885 миллион сом, 2014 жыл 1 миллиард 142 миллион сом, 2015 жыл 1 миллиард 275 миллион сом, 2016 жылы 1 миллиард 65 миллион сом, 2017 жылы 870 миллион сом, 2018 жылы 967 миллион сом, 2019 жылы 975 миллион сом, 2020 жылы 972 миллион сом, 2021 жылы 1 миллиард 222 миллион сом, 2022 жылы 2 миллиард 51 миллион сом, 2023 жылы 3 миллиард 929 миллион сом. Өсүш 191,5%.